Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы сапаттык реакциялар жөнүндө түшүнүк. Катиондорго мүнөздүү сапаттык реакциялар. Бул сабактын жүрүшүндө силер катиондордун сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзөсүңөр. Ошондой эле катиондорду аныктоочу реагенттерди айырмалоого үйрөнөсүңөр. Өткөн сабакта аниондорго мүнөздүү болгон сапаттык реакцияларга тажрыйбадан байкоо жүргүзүп, алардын кыскартылган иондук теңдемелердин схемаларын жазганды үйрөнгөнбүз. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө катиондорго мүнөздүү болгон сапаттык реакцияларга байкоо жүргүзөлү жана алардын кыскартылган иондук теңдемелерин түзүп жазганды үйрөнөлүк. Келгиле анда баарыбызга белгилүү болгон катиондордун бири бул жездин эквиваленттүү катиону болуп саналат. Биринчи анын формуласын жазып алалы, андан кийин тажрыйбаларга байкоо жүргүзөбүз. Көңүл бургула, жездин эквиваленттүү катиону купрум 2+ деп жазылат. Жездин эквиваленттүү катионуна сапаттык реакцияларды алдыдагы тажрыйбадан байкоо жүргүзөбүз. Силер тажрыйбага байкоо жүргүзүү учурунда кандай заттар алынды, алардын формуласын жана ал заттар кандай иондорго ажырайт, бул жөнүндө ойлонуп жана тажрыйбада кандай өзгөрүүлөр болуп жаткандыгына кылдат байкоо жүргүзсөңөр. Келгиле анда тажрыйбага көңүл буралык. Тажрыйба үчүн жезди сульфатынын тунук көгүлдүр түстөгү эритмеси жана аммонийдин гидроксиди берилген NH4OH. Эритмени бир аз өлчөмдө куюп алып, аммонийдин гидроксидин эритмесин тамчылатканда көк түстөгү чөкмөнүн пайда болуп жаткандыгын көрүп турасыңар. Мына азыркы тажрыйбаны сүрөттөрдүн жардамы менен карап кайрылып өтөлү. Силер азыркы тажрыйбада биринчи идишке жез сульфатынын көгүлдүр түстөгү тунук эритмеси куюлгандыгын көрдүңөр. Бул жез сульфатынын формуласы купрум SO4 деп жазылат. 1 моль жездин сульфаты эритмеде оң зарядталган 1 моль жездин катионуна жана SO4 2- деген сульфаттын анионуна ажырайт. Силер азыр мольдоруна көңүл бургула, 1 моль жездин катиону жана 1 моль жездин сульфаты пайда болду. Купрум 2+ SO4 2-. Бул эритмеге аммонийдин гидроксидинин эритмеси тамчылатканда көк түстөгү чөкмөнүн акырындык менен пайда болгондугун силер тажрыйбадан көрдүңөр. Анда мен силерге сунуштап жаткан мисал бул аммонийдин гидроксиди NH4OH. Аммонийдин гидроксиди эритмеде 1 моль аммонийдин катионун NH4+ жана гидроксил анионун 1 моль гидроксил анионун пайда кылды OH1-. Силер азыр иондук теңдемени жазганда алардын зарядына көңүл бөлүп, валенттүүлүктүн эрежесин эске алуу менен түзүшүңөр керек. Бул жерде жездин сульфаты менен аммонийдин гидроксидинин ортосунда ион алмашуу реакциясы жүрдү. Аны силер төмөндөгү белгисинен көрө алдыңар. Мына бул жерде жездин эквиваленттүү катиону купрум 2+ деп жазылгандыктан 2OH1- же болбосо 2 гидроксил тобу туура келерин көрүп турасыңар. Анда чөкмөнү жазганда купрум кашанын ичинде OH деп жазып, сыртына 2 деген индексти коебуз. Анткени 2+ деген катионго силер OH1- деген аниондон 2 туура келе тургандыгын азыр мисалдан көрүп турасыңар. Бул чөкмө көк чөкмө экендигин тажрыйбадан көрдүңөр. Ошондуктан төмөн караган жебе менен купрум OH2 деп жазып туруп, жебени коюп жаздык. Анда бул кыскартылган иондук теңдемени төмөндөгүдөй кылып жасабыз. Ион алмашуу реакциясынын жүргөндүгүн азыр силер тажрыйбадан көрдүңөр. Анын белгиси чөкмөнүн пайда болгондугу болуп саналат. Анда купрум 2+ плюс белгисин койдук. 2 моль OH1- натыйжада купрум OH2 чөкмө алынды. Бул мисалды жазып алууга жетиштиңерби? Анда азыркы тажрыйбаны дагы бир жолу эске салалы.
Tajriba üçün jezdin ekvivalenttüü sulfatının tunuk көгүлдүр түстөгү эритмеси алынган. Купрумесот 4. Ага аммонийдин гидроксидин эритмесин тамчылаттык. NH4OH. Бул жерде чөкмөнү пайда алган иондор купрум жана OH1-. Купрум 2+ жана OH1-. Бул чөкмөдө пайда кылуучу катион демек жездин катиону бар экен эритмеде. Бул жездин катионуна сапаттык реакцияны жүргүзгөн учурда бул жерде көк чөкмө пайда болгондугун билдик. Албетте бул жерде реагент натрийдин гидроксиди же аммонийдин гидроксиди болуп саналат экен. Азыр силер менен жез катионуна болгон сапаттык реакция менен таанышып өттүк. Ушул сыяктуу эле башка да катиондордун мисалдарын тажрыйбадан көрөлү. Мисалы, темирдин 2 валенттүү жана 3 валенттүү катиондорунун эритмеде өңүтүүсү кандай экендигин эритмелерден байкоо жүргүзгүлө жана кандай чөкмөнү пайда кылып жатат, алардын түсүнү да байкоо жүргүзсөңөр. Жана кандай реагенттер алынып жатат, кайсыл заттарды куйганда чөкмөнүн өңү өзгөрүп жатат. Мына ушулардын баардыгына кылдатпай байкоо жүргүзүп жазып отурсаңар болот. Келгиле анда алдыдагы тажрыйбаларга көңүл буралы. Тажрыйба үчүн темирдин эквиваленттүү сульфаты алынды. Эритменин өңүнө байкоо жүргүзгүлө. Күрөң сары түстөгү тунук эритме. Бул эритмеге калийдин гидроксидинин же натрийдин гидроксидинин эритмесин тамчылатсак болот. Эритменин өңү өзгөрүп жашыл түстөгү чөкмөнүн пайда болгондугун көрдүңөр. Бул тажрыйбада темирдин 3 валенттүү хлоридинин эритмеси алынган, калийдин гидроксиди же болбосо натрийдин гидроксидин тамчылатсак да болот бул жерде. Силер азыр көрүп тургандай эритменин өңү кандай экендигин көрүп турасыңар. Эритмени куюп алдык, ага калийдин гидроксидин эритмесин тамчылаттык. Натрийдин гидроксидин да тамчылатсак ушундай түстөгү чөкмө пайда болот. Өңүн көрүп турасыңар, күрөң түстө. Силер азыр темирдин 2 валенттүү катионуна жана темирдин 3 валенттүү катионуна карата жүргүзүлгөн сапаттык реакциялар менен таанышып өттүңөр. Келгиле, алардын мисалдарын, теңдемелерин жазып, дагы бир жолу кайрылып карап көрөлү. Көңүл бурсаңар, бул сүрөттө силер биринчи мисалда темирдин сульфатынын эритмесин көрдүңөр. Силер билет болушуңар керек, валенттүүлүктүн эрежеси боюнча 1 моль темирдин сульфаты темирдин 1 моль катионуна жана сульфат анионунун 1 мольуна ажырайт. Бул эритмеге натрийдин гидроксидин же калийдин гидроксидин тамчылатсак, шелошту тамчылатсак, чөкмө түшкөндүгүн тажрыйбадан көрдүңөр. Ал чөкмөнүн пайда болгондугу силер кыскартылган иондук теңдеме менен ферум 2+, плюс белгисин коюп 2 деген коэффициентти коюу менен OH1- деп жазып алдык. Демек 2 моль гидроксил иону туура келе тургандыгын себеби катиондун заряды 2+ деп турат. Андан кийин стрелкадан кийин ферм OH2 төмөн караган чөкмө менен белгилеп алдык. Бул жерде чөкмөнүн өңү жашыл түстө. Демек эки заттын ортосунда ион алмашуу реакциясы жүргөндүгүн чөкмөнүн пайда болгондугунан билдиңер. Кийинки тажрыйбаны эске салалы. Бул тажрыйбада темирдин 3 валенттүү тусу алынган. Темирдин 3 валенттүү хлориди. 1 моль темирдин 3 валенттүү хлориди 1 моль темирдин катионуна жана 3 моль хлордун анионуна ажырайт. Эмне үчүн 3 моль экендигин азыр силер көрүп турасыңар. Хлор 3 деген индексте көрүп турсаңар керек. Демек хлордун 3 молу пайда болот экен. Ал эми бул эритмеге натрийдин гидроксидин же калийдин гидроксидин эритмесин тамчылатсак, анда эритмеде ион алмашуу реакциясы жүрөт дагы күрөң түстөгү чөкмө пайда болот. Ал чөкмөнү ферм OH3 деп жазып төмөн караган жебе менен белгилейт экенбиз. Мына бул түстү эстеп алгыла. Демек темир эгерде заряды 2+ болсо же эквиваленттүү катионун алсак жашыл чөкмөнү, ал эми 3 валенттүү катиону күрөң түстөгү чөкмөнү пайда кыла тургандыгын көрдүңөр. Кана балдар, силер менен жогоруда бир нече катиондорго мүнөздүү болгон сапаттык реакциялар менен таанышып өттүк. Азыр силер алдыдагы суроолорго жооп берүү менен өзүңөрдүн билимиңерди дагы бир жолу текшерип көрсөңөр. Келгиле анда бул суроого көңүл буралычы. Берилген иондордун катары бир эле убакта эритмеде көп концентрацияда боло албайт. Кайсыл берилген иондордун катары
Bir эле вакытта эритмеде көп концентрацияда боло албайт деген суроо берилген. Азыр мен силерге иондорду сунуштайм. Колуңарга калем сабаңарды алып, жазуу менен бирге шашылбастан ойлонсоңор болот. Биринчи мисалга көңүл буралы. Феррум 2+, калий 1+, хлор 1-, СО4 2-. Бул эритмелер эгерде эритмеде болсо, эритмеде көп концентрацияда боло албайт. Же чөкмөнү пайда кылат, же газды бөлүп чыгарат, же болбосо түс өзгөрөт деген сыяктуу мисалдарды өткөн сабактарда эстесиңер болот. Кийинки мисал. Ферм 3+, натрий 1+, NO3 1-, СО4 2-. Кийинки мисалды карайлы. Натрий 1+, литий 1+, NO3 1-, С2-. Кийинки мисалды карайлы. Алюминий 3+, барий 2+, OH 1-, фтор 1-. Кана силер өзүңөргө жазганга жетиштиңерби? Анда колуңарга таблицаны алып, бул таблицадан эригиштик таблицасы мен силерге сунуштап койдум. Бул кислота негиз туздардын эригиштигинин таблицасы. Төмөн жагында шарттуу баасы берилген эригүүчүлөр Э тамгасы менен, аз эригүүчүлөр А тамгасы менен, эрибей тургандар Э тамгасы менен белгиленген. Силер азыр эрибей тургандарды кайсы учурда эрибей турган чөкмө пайда боло тургандыгын бул таблицанын жардамы менен дагы иштеп тапсаңар болот. Анда туура жоопту кабыл алалы дагы өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр болот. Туура жооп 4-сү. Эмне үчүн жооптун тууралыгын текшерүүчү мен силерге жардам берейин? Алюминий 3+ катиону менен OH 1- аниону чөкмөнү пайда кылат. Эрибей турган. Анда таблицага көңүл бурсаңар, алюминий 3+ катионду таап алгыла, OH 1- гидроксил анионун таап алгыла. Алардын кесилишине көңүл бурсаңар, эрибейт деп турат. Э тамгасы менен белгиленген. Демек, бул чөкмөнү пайда кылат. Анда анын кыскартылган иондук теңдемесин жазганда, алюминий 3+ плюс белгисин коюп, 3 моль OH 1- гидроксил анионун пайда болот дагы эритмеде эрибей турган чөкмөнү пайда кылат экен. Алюминий OH 3 деп жазабыз дагы төмөн караган жебе менен белгилейт экенбиз. Азыр силер менен жогоруда металлдардын катиондоруна мүнөздүү болгон сапаттык реакциялар менен таанышып өттүк. Келгиле анда металлдардын катиондоруна дагы кандай сапаттык реакцияларды жүргүзүү менен аларды таанып билүүгө болот. Силер азыр бул тапшырманы жазып алгыла дагы андан кийин тажрыйбаларга байкоо жүргүзөбүз. Металлдардын туздары жалындын түсүн ар кандай түскө өзгөртө алат. Мына ошондуктан бул тажрыйбага байкоо жүргүзүү үчүн азыр силер бул тапшырманы жазып алсаңар, жалындын түсүнө байкоо жүргүзөбүз. Силерге аныкталуучу иондорду сунуштайын. Силер калем сабаңарды алып өзүңөргө жазып алгыла, бул кайсыл катиондор жөнүндө сөз боло тургандыгын. Мисалы, калийдин катиону, жездин эквиваленттүү катиону, ошондой эле стронцийдин эквиваленттүү катиону, натрийдин катиону, барийдин катиону, жана кальцийдин катиону, жана литийдин катиону. Балдар, силер алдыдагы тажрыйбада мына ушул металлдардын туздары менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүзөбүз. Жалындын түсү кандай түскө өзгөрүп жатат? Мына ушуга кылдат байкоо жүргүзүп, өзүңөргө белгилеп жазып отурсаңар. Анда тажрыйбага чогуу байкоо жүргүзөлүк. Тажрыйба үчүн спектралдык анализ методу колдонулат. Металлдардын катиондорунун жалынынын түсүнө байкоо жүргүзөбүз. Силерге бир нече металлдардын мисалдары сунушталган. Ал үчүн таякчаны алып спиртке салып, спирттин эритмеси менен даярдап алышыбыз керек. Себеби спирт күйгөндө күйүүгө жөндөмдүү экендигин билесиңер. Таякчанын учуна кебес схема тырылган. Ал спиртке салынган таякчаны азыр биринчи тузга салдык. Өңү кандай түскө өзгөрүп жатат? Бул калий тузу байкоо жүргүзүп, өңүн жазып отурсаңар. Ушундай эле башка таякчаны алабыз. Спиртке салып даярдап алып, кийинки туз жездин эквиваленттүү катионуна болгон сапаттык реакцияны байкайлы. Бул жерде жездин тузу жалындын түсүн кандай түскө өзгөртөт? Байкоо жүргүзгүлө дагы өңүнө кандай өзгөрүп жаткандыгын байкоо жүргүзүп туруп дептериңерге жазып отурсаңар. Дагы кийинки тузду алалык. Стронций.
eritmege spiritke salıp tayakçanı dayartıp aldık. Azır stronsi tuzu jalından tüsün kanday tüskü özgörtkendigin baykoo jürgüzüp özüңөргө жазып отурсаңар. Кийинки тузду алалык. Натрий таякчаны даярдап алып, натрий тузу жалындын түсүн кандай түскө өзгөртөт? Байкоо жүргүзгүлө. Түстөрүн өзүңөргө жазып алсаңар болот. Кийинки тузду алалык. Бул барий тузу. Баридин катиону жалындын түсүн кандай түскө өзгөртөт? Байкоо жүргүзөлү. Силер көрүп турасыңар, түстүн кандай өзгөрүп жаткандыгын өзүңөр менен болжолдоп, жыйынтыктап туруп, дептериңерге жазып отурсаңар. Кийинки тажрыйбага көңүл буралы, бул кальций тузу алыныптыр. Таякчаны даярдап, спиртке малып алдык дагы, кальций тузунун түсүн байкап жүргүзүп көрөлү. Өңү кандай түскө өзгөрүп жатат? Дептериңерге белгилеп жазып алсаңар болот. Кийинки тузду алалы, бул литий тузу. Таякчаны даярдап алабыз. Ушундай эле иретте тузду таякчага жармаштырып алып, анан газоттоуна тосуп жатабыз. Жалындын түсү кандай түскө өзгөрдү? Өзүңөргө белгилеп жазсаңар. Демек, металлардын катиондорун алардын туздары жалындын түсүн ар кандай өзгөрткөндүгүнө карата да биле алат экенбиз. Анда силер азыркы тажрыйбада ар бир катиондун түсүн кандай экендигин көрө алдыңар. Силер кандай жыйынтык чыгардыңар? Келгиле анда жыйынтыктарыңарды чогуу салыштырып, дагы бир жолу карап көрөлүк. Мисалы, силер тажрыйбада биринчи мисалга көңүл бурсаңар, калий тузунун же болбосо калийдин катиону жалынды кандай түскө өзгөрткөндүгүн көрө алдыңар. Бул калий тузу андагы катион сыя түскө ээ болгондугун көрдүк. Сыя көк түстөгү. Кийинки тузду эстегиле, бул жез, жезден эквиваленттүү катиону өңү көк жашыл түскө өзгөрткөндүгүн көрдүк. Кийинки тажрыйбада стронций тузу алынган. Катионун жазып алгыла, стронций 2+. Жалындын түсүнө байкоо жүргүзсөңөр, ал кызгылт түстө экен. Ушундай эле кийинки тустарды да жазып алалы. Натрий тузу берилген. Катиону натрий плюс. Жалындын түсүнө байкоо жүргүзгөндө силер сары түстө экендигин көрө алдыңар. Ошондой эле кийинки түстү байкоо жүргүзөлү. Баридин катиону барий 2+. Жазып алдыңарбы? Анда түсүн байкоо жүргүзсөңөр, сары жашыл түстө экен, же болбосо саргыч түстө деп да айтсак болот. Силер азыр бул тажрыйбада жашыл түстү байкабашыңар мүмкүн. Бирок эгерде башка туздар менен салыштырып аларды карап көрө турган болсоңор, өтө кызгылт сары эмес, сары жашыл түскө жакын, же болбосо саргыч түстө деп да айтсак болот экен. Ушундай эле кийинки түстү карайлы. Кальций тузу. Кальций 2+, катионун жазып алсаңар болот. Бул жерде бышкан кыштын түсүндөй, кирпичтин түсүндөй өңгө өтүп жатат. Кийинки бул литийдин катиону. Литий плюс деп жазылат. Жалындын түсүнө байкоо жүрүстүңөрбү? Бул кызыл түскө өтөт экен. Металлдардын катиондорунун түстүү жалындарды пайда кылгандыгы белгилүү болгондон кийин өндүрүштө аларды ар кандай максаттарда колдоно башташкан. Мисалы, бул сүрөттөргө көңүл бурсаңар, Кытайдагы белгилүү компаниялардын бири көп жыл убакыттардан бери өздүк технологиясы менен оригиналдуу шамдарды даярдап, романтикалуу кечти тартуулоого сунуштап келишет. Алар шамдын чайырына металлдардын иону бар кристаллдарды кошууну ойлоп табышкан. Кошулмалардын айынан шамды колго даярдоого туура келет. Силер азыр бул түстөрдү көрүү менен кайсыл металлдардын катиондору деп ойлонуп жатасыңар. Мисалы, биринчи кызыл түстөгү шамдын түсүнө байкоо жүргүзсөңөр, стронцийдин туздары кызыл түскө өзгөртөт. Же болбосо эгерде шамдын чайырына жездин туздарын кошсок, ал жашыл түскө же жашыл көк түскө өзгөртөт. Ошондой эле кальцийдин катиондору жана калийдин катиондору мына ушундай түстөрдү берет. Мына ошол себептен аларды ар кандай максаттарда колдонуп келишет. Келгиле анда бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Артка кайрылып көрөлү. Силер аныкталуучу катиондорду эске салсаңар.
Misalı sizler menen bugün sabahtın жүрүшүндө жейстин эквиваленттүү катиону, темирдин эквиваленттүү жана үч валенттүү катиондор менен болгон сапаттык реакцияларга байкоо жүрүштүңөр. Ошондой эле калий, жейс, стронций, натрий, барий, кальций жана литий сыяктуу металлдардын туздарына, жалындарына байкоо жүргүзүп жыйынтык чыгарыңар. Демек иондорду кармап жүрүүчү реактивдер кайсылар экендигин билдик. Мисалы, жейздин, темирдин катиондорун ачууда натрийдин жана калийдин гидроксидтери, же болбосо аммонийдин гидроксиди да колдонорун билдик. Бул реагенттер деп аталат. Бул катиондорду ачуудагы себеби аларда кармап жүрүүчү иондор OH бир минус же болсо гидроксил аниондор бар экен. Бул гидроксил аниондор менен аталган катиондор чөкмөнү пайда кыла тургандыгын билдик. Мисалы, жейздики кандай түстө экендигин эсиңерде болсо керек. Ушундай эле жалындын түстөрү менен биле алдык. Демек азыркы мисалдардан улам силер жыйынтык чыгарсаңар болот экен. Мисалы, жейздин катиону эквиваленттүү катионун чөкмөнүн пайда болушунан дагы, ушундай эле жалындын түсүнөн дагы биле алат экенбиз. Балдар, силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болгула.